урматтуу энелер кадырлуу эже карындаштар баарыңыздарга жараткан алла тааланын тынчтыгы саламы мээрими ырайымы жана берекеси болсун жараткан алла таала ыхластуулук менен сүйлөгөнгө ихластуулук менен сөздү укканга андан кийин амал кылып үй бүлөгө алып барганга эл журтка жайылтканга özü cerdan versin, tofiq versin. Urmattu eneler ece karındaşlar, bugünkü bizim temamız iyilikten, baktılılıktan başı başatı şükürçülük menen. Şükür. Allah subhanahu ve teala bendelerde carat dele şu şükür kılıp yaşasın de. Bizden hiçbir günümüz şükürsüz ötmeş gerek. Бір дағы чоң кичинекей немат алла Тааланың берген шүгірсіз бізден өтіп өтіп кетпесин бір бир біз шүгір қылғанға әрекет әрекет өз керек Бұл шакир шакур деп алла субханаа тааланын өзүнүн Бақара сүресінде Алла аллах Ва таала айтат алла таала шакир қадырдан бенденің қылған жақшы ешін эч қачан текке кетирбейт Бенденің қылған менетін алла таала қачан қадырсыз қылбайды. кылбайт шакирундун мааниси үшіндай. алла Ва таала аны қадырдап, сақтап, сообун берет деген сөз Валлаху халим. алла Ва таала шакур аалымдар айтат шакир бул да алла тааланын сыпаты шакур бул да алла тааланын сыпаты алла тааланын сыпаттары бул кандай айырмасы бар десе бір жақшылықа, жеңилдикке шүгір қылсаңыз, алла шакир дейді. кыйынчылыкка шүгүр қылсаңыз, алла таала шакур дейт Бергеніне алла тааладан сурадыңыз берди ошо Бергеніне шүгір кылсаңыз алла тааланын шакир деген сізге сизге жүздөнөт де алла таалам бергеніне, берген жоқ, берген жоқ жо, сізге. ошого дагы шүгүр дей тұрған болсоңуз сізге шакур деген сыпаты жүздөнөт Пайғамбарларға алла таалам буйрук берген эй муса мен сага тауратты бердім, бүткүл аламдағы инсандардың үстіне пайғамбар қылып тандадым жана емесен сен шүгүр кылуучулардан болғын деп бул эле емес! Пайғамбарлардың үй бүлөлөрүнө дагы алла таалам мин кылганга буйрук Эй, дауд пайғамбардың үй бүлөсү дауд пайғамбар, бұл падыша дағы болчу пайғамбар дағы болчу Жөттер бани исраил Яқуб пайғамбардың балдары бір дағы падышаға башы біріккен емес, дауд пайғамбардан башқа! дауд пайгамбарга бұлардың баштары бириккен дауд пайгамбар бул пайгамбар дагы болчу падыша дагы болчу ошондой болсо дагы ушунчалык неэматтын үстүндө болсо дагы алла таалага шүгүр кылганды азайткан эмес өзү эле эмес үй менен азайткан эмес бир күн орозо кармайт эле бир күн ооз ачат эле бир күн орозо кармайт эле бир күн ооз ачат эле мына дауд пайгамбардын канча шүгүрчүлүгү Қандай болбосун қаншалық немат берілсе, нематқа аралашып унытып, му немат мун неэмат берүүчүн унутуп біз шүгірді қайрай көп көбөйтүп қантип шүгірчілікті ибадат менен көбөйтөт екен. алла таала адамыз адамзатка бұйрық берген сілер алла субхан тааланы эстегил сілерді да алла эстейт атакфурун Сілер маңа шүгүр қылғыла сіздер шүгірсіздік қылуа қыла. Бұл Аллах Субханаху Ва Таалан нематтары. Ва ин тауды немат Аллах, ла тұхсуға. Аллахның бір нематын, егер де есептесен, санап бүтпейсін қанша жақшылығы бар саңа. Берек Аллах Субханаху Ва Таалан, фадкуру ала Аллахи, ла аллакум ташкурун, ла туфлихун. Эй, сілер Аллахның нематтарын естегілечі. Алланың сілерге тартулаған жақшылықтарын, белектерин нематтарын эстегилечи мүмкүн жеті ийгиликке жетэрсиңер мүмкүн силер жеті бактылуулукка жетерсиңер мүмкүн дүния дүнүйө бақтысыздығынан бактысыздыгынан куткарыларсыңар деп аллах Ва Таалі бұйрық беру отыр. демек урматтуу әнелер әже карындаштар бір шүгүр кылуу ислам динибизде бұл ибадат таа, бұл ибадат шүгүр ғылдағы ғылуда ибадат екен. ибадат экен Масуд, рнху айтқан айтқан, шүкүр нисфул иман, бұл имандың жарымы деген шүгүр немат, Өзі сақталып қала қалады экен сакталып эле калбастан көбөйөт екен. ошон үчін, қайсы нематқа сіз шүгүр кылсаңыз ошол бізде қалат, ошол сізде қалат. жана бұл аллах субхана таала өзүнүн La in şakartum la azidannakum. Eğer de şükür kılsanız meni nimetlerime sözsüz köbeytip beremin degen. Demek köbeyt berile bere degen. Köbeyt berile degen. Şeytan ant içken. Ne de? E Allah men sen bendelerinde azgırtam. Aldınan gelip, artınan gelip, on cağınan, sol cağınan. Ve la tecidru aksara, aksara, şakirin. сен жиынтығында көпчілігін шүгүрчүлүк қыл таппайсын. ким мындай екенде да бұл шайтанның қол кол болады болот шайтан ушу ғачан адам шүгүрсүз болып калат бұға біліп қойыңыз, бұға шайтан минип алған, шайтан азғыры азғыры ушуга жеткірген бұны шүгірсіз кылып қойған. демек шүгүрсүздүк шүгүрсүздүк туған, шайтандын мээнетинин натыйжасы десек туура болот екен. ошондуктан biz bu daima Allah Subhanahu ve Taala'nın nimetlerine şükür kılayla. Allah Teala ayet: "Ma yef'alu Allahu bi azabikum in şekertum ve amantum." Derdi, ne üçün Allah sizleri azap tap Bendelerin azap taşı için yaratkan emes. Allah azap tağanğa qızıqtar emes. Eger de sizler iman keltirip şükür kılsañar, Allah sizleri azap tap ne kılat deyt. "Ma yef'alu Allahu bi adabikum. in ve amantum." Eğer de sizler şükür kılsañar, Шүгір кылып жашасаңар иман менен жашасаңар шүгүр менен жашасаңар алла силерди азаптап не кылат азаптабайт деген сөз алла таала бендени жаратты азапташ үчүн жаратқан жоқ. дозокко салыш үчүн жаратқан жоқ. бендени жаратты аллахым рахат бериш үчүн бакыт бериш үчүн жырғатыш үчүн бейішке киргизиш үчүн алла жараткан ошон үчүн айтылат инсан баардык инсан бейишке кирет баардык инсан бейішке кирет суроо айда болот Е, анда яхудилер, насаралар мушириктер кафырлар қайқа бейшке киребиз Тоқта, инсан деген ким ушуну чечишип алайлы инсан деген ким инсан деген алланы таңыған, Аллаға баш еген, бұл ааламдын таныған таңыған, нематтарын қадырлаған, аға шүгүр қылған, бұл инсан ошон үчүн айтылыат бул дүйнөдө жашоо бар Инсандық жашоо бар айуандай жашоо бар шайтандай жашоо бар Кім билбесе алла таала алла Субханаху ва таала алланы тааныбаса айбан деле алланы тааныйт өзүнүн кожоюнун тааныйт буларалла куранда айтып атат акыйкатты тааныбагандар булар жаныбар төрт бутту жануарлар, ошолардан дагы өтіп кеткен дейді. ит дагы қожайынын тааныйт Аттағы дагы кожоюнун мышықтағы мышык дагы бұл тааныйт бул кожоюнду тааныбаган айбандардан дагы кеткен бұл б бул буну инсан деп айта албайбыз айбандай жашагандар кантип инсан эми билип туруп ошого тескери чыкса билип туруп бул тескери чыга турган болсо бул туугандар шайтан арамды билет ошону кылат адалды билет аны кылбайт бул шайтандай демек инсан деп ким алла Ва таала берген пайғамбарлар арқылы илимдүү аны алып ошоға жараша жашаса бұл инсан дейді. демек шүгүрчүлүк бойынша, туугандар аллах Ва таала бар баарыбызга нематтарды беріп, эскертип отат, сілер нематтарды ұнтпағыла. Қанчалық немат көп болса, ошончалық шүгүр көп болуш керек Қанчалық немат улуу болса, ошончолук шүгүр да улуу керек Нематқа жараша азыр мына альхамдулилла баарыбыз бүгүн аман мамлекетте жашап атабыз буга өзүнчө шүгүр керек Бүгін ден соолугубуз екен экен ошон үчүн чогулуп атабыз өзүнчө шүгүр иш кылып бүгүн үй бүлөбүз амандыкта экен ошон үчүн чогулуп атабыз өзүнчө шүгүр бүгүн миса альхамдулилла курсагыбыз ток буга өзүнчө шүгүр сүйлөшүп атканыбыз бирөөнү ушактап аткан жерибиз жок бирөөнү жамандап аткан жерибиз жок биз алланы эстеп алланын элчисин эстеп атабыз алланын нематтарын эстеп атабыз буга өзүнчө шүгүр жолугушуубуз ыймандын жолуғышу илимдин жолугушу бұға өзүнчө шүгүр караңыз бир эле жолыққанда қанша деген шүгірлер бар Бір адам дере тамақ жейт адал ырыскы жеген немат неэмат бирок кеді орып жейт кээде қыжалат болып жейт Бұл деле жеп атат а жеген бұл өзүнчө шүгүр кылыш керек буга кыжаалат болбой жеген өзүнчө шүгүр кылыш керек буга жалгыз эмес достору менен үй бүлөсү менен чогуу тамак жесе буга өзүнчө шүгүр кылыш керек кара нематтын түрү көпөдө көбөйгөндө бул шүгүр дагы көбөйөт экен тууган экинчиси канчалык улуу немат болсо ошого жараша шүгүр бул дүйнөдө эң улуу неэмат пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васаламдын бул дүйнөгө келүүсү бул алланын эң улуу нематы Uşuğa en ulu şükür gerek. Ulu şükür gerek. Muhammed Aleyhisselam'ın ümmeti olup kalganı mı Allah Subhanehu ve Teala şükürden nimetli göğüte veret. Şükürsüzlükten Allah Subhanehu ve Teala nimetli Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala ayetken İnnel insana li rabbihi kanut. İnsan, elbette insan, öz robusuna şükürsüz. Kanut degen söz, şükürsüz degen söz. Андай шүгүрсүз хасан басри рхмуал айтат хасан Басри рахматуллах ал айтат Бұл шүгүрсүздүгү мындай дейді. масаиб кыйынчылык кайгыларды эстейт неэматтарды ұнтып қалады башына келгенде осы қиыншылық келгенде нематтар деле бар ошо кыйынчылыкты эстей берет деген дагы неэматтарды унутуп калат деген, ушунун аты шүгүрсүз дейт имам термизи рахматуллах алейх айтат бул канут деген сөздүн мааниси дейтнематты көрөт бирок мун немат берүүчүнү көрбөйт дейт шүгүрдүн акыйкаты туугандар неэмат менен эле алек болбой немат берүүчү менен дагы алек болуу мына ушу шүгүр Ağa taat, nimet bir üçü kim? Allah subhanahu ve ta'ala. Allah subhanahu ve ta'ala nimetinin bergeni maksatın şükür gülü de vaytad. vallahu akhracakum min butuni ummahatikum la ta'alamuna şey'a ve ce'ale lakum sam'a ve la ve lafida la'allakum teşkurun. Allah silerdi çıkardı. Kayaktan çıkardı. Enin erdin içinden çıkardı. Enin erdin içinden çıkardı Allah ta'ala. La ta'lamuna ta şey'a. Eş nerseni bilbeyt eleñer. Atañar kim bolot bilbeyt eleñ. Apañ kim bolot bilbeyt eleñ. Ulutun kim bolot bilbeyt eleñ. Uruñ kim bolot bilbeyt eleñ. Bir tuğandarın kim bolot bilbeyt emne, asman emne bilbeyt Allah aytıp atat. La ta'lamuna ta şey'a. Eş nerseni sen bilbeyt Ve ja'ala lakum's-sem'a. Allah kulak berdi uqqanğa. кулак берди алла Ва таала Өзінің неэматтарын эстетип атат есептеп беріп атат эй ә, инсан сен эчтекени билбейт элең ушундай доор заман сен башыңда өткөн Сені эненин ішінен біз шығарғанбыз дейді алла Ошоны эстеп қой. унутуп калба Өзің келген жоқсың дүниеге. қалаған учурда қалаған саатта келген Алла Субхана Ва таала қалап, эненин ішінен шығардым деп атат эчтекени билбейт элең сен жахил элең сен наадан элең сенде илим жок эле сенде билим жок эле эч нерсени түшүнбөйт элең эч кимди тааныбайт элең өзүңдү дагы билбейт элең уулсуңбу же кызсыңбы кандай өңдө кандай түстө өзүңдү дагы билбейт элең кулак бердим дейт алла таала алла таала кулак берди укканга көздү берди алла субхана таала көздү берди алла таала көргөнгө жүрөктү берди алла таала эмне үчүн мүмкүн силер шүгүр кылаарсыңарбы Мүмкін кулах бергенге рахмат айтасыңбы мүмкін көз бергенге рахмат айтып жашайсыңбы мүмкін жүрөк бергенге рахмат айтып шүгүр кыласыңбы э алла ушуга ыраазымын ушу бергениңе ыраазымын сага шүгүр дейсиңби же дебейсиңбитартакфур шүгүр кыласыңбы же шүгүрсүздүк кыласыңбы алла субхан таа ке бізге нематтарын естетіп, мүмкін, ла ташкурун дейт демек дейді. Демек, эмне шүгірімне, бір тууралуу туура эмес ұқсаңыз ошоны ұқсаңыз жашыруу жашыру шүгүрү көздүн Гөздің шүгірімне, бір мұсылмандан айыпты бі, ошоны жашырып қойсаңыз, көздүн шүгірі. шүгүр тілменен дағы олады. мүчө дене менен Жүрек менен дагы болот шүгүр деп мынакей биздин тил менен айтканыбыз кудайга шүгүр деп өзі пайгамбарыбыз өзү үйрөткөн күн сайын жашооңду шүгір менен башта күн сайын жашооңду шүгүр менен башта эртең менен турганда көзүбүз ачылган замат эмне дейбиз биз ерте менен турганда эле көзүбүздү ачканда эле бардық мактоо аллаға болсын деп шүгүр кылып атабыз хамт шүгүр бул жакын эле хамд менен бул мактоо менен шүгүрдүн экөөнүн кичине айырмалары бар шүгүр тил менен дагы денеменен дене менен дагы жүрөк менен дагы болот а хамт бул ошоле эле тил менен эле болот тил менен болот жана жүрөк менен болот демек караңыздар туугандар биз эртең менен турганда өлгөндөн кийин кайра тирилткен аллага шүгүр себеп өлүм дагы уйку дагы өлүмдүн ағасы өлүмдүн иниси қанша деген адам көп уктайт ошол бойдон турбайт қанша деген адам күн батканын көрөт күн чыкканын көрбөйт қанша деген адам бүгін күн чыкканын көргөн бирок күн батканын көрбөйт туугандар ошондуктан аллах субхана таалаа күн сайын уктап атабыз үріді. эртең менен турганда пайгамбарыбыз бизге шүгүрчүлүктү үйрөттү аллага мактоо айтканды үйрөттү алланын нээматына шүгүр кылганды үйрөттү мына кандай деген أجت قنا وار بوشوب كل الحمد لله الذي عافاني الحمد لله الذي عافاني الله سبحانه وتعالى ما عافيت بيردوه وأذهب عني العدا من نزاع أدم ودين است زيان جد كل تراني سن الله نعمة مسبة تماخ جندي الحمد لله ده جو تاس بتكون ده الحمد لله ده بيتر وتاس بسم الله الرحمن الرحيم حمدا الله سبحانه وتعالى مختار أتى بسم الله من المشتاد Elhamdülillah lezi Bizim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem her bir uçurda şükürde yürütkün. Kıyamet günü bir carçı car salat eken. Ne de? Elhammadun. Kayda hammadun. Bunlar Tursun'dağı bir işe girsin de. Bir top cemaat durat eken. Kol doğruna hamd. Allah'a mahtu aitken, şükür aitken. Celegin götür bir işe gir etken. Peygamber я расул алла хаммадун дегендер кимдер деди эле баардык абалда алла таалага шүгүр келтиргендер ушулардын аты хаммадун болады деген булар осы Аллаға көп мақтыу айчуу» көп шүгүр кылуучу ушул болғандықтан алла ва таала буларга ушундай сый берет экен булар биринчи бейишке кирет биринчи бейишке кирүүчүлөр алла таалага дайыма мактоо хам шүгүр айткандар алар кайсы убакта фиссарра курсанчылыкта дагы кыйынчылыкта дагы жүрөгү каалаганда дагы каалабаганда дагы курсагы токто дагы ачка қандай кандай абалда болбосун ден соолугу жакшы аллага шүгүр ооруп калдым бир аз аллага шүгүр ушунусуна дагы шүгүр дегендер мынакей кирет экен кээ бир аалымдар айтат лаканут». инсан өз робысына шүгүрсүз дегендин тавсиринде абу бакр ал аалланын берген нематтарын күнөгі иштетсеңиз ушул канут екен. курандын термини боюнча сіздің атыңыз біздің атыбыз құдай сактасын канут болуп деген. қачан качан берген неэматын күнөөгө иштетсеңиз

Allah subhanahu ve Teala, Urmatlı yeniler, ece karındaşlar baruzğa uzga versin Ceratkan Allah subhanahu wa ta'ala Ayta ya eyyuhalladine amanu Kulu min tayyibati ma razaqnakum Vashkuru lillahi inkuntum iyyahu ta'abudun Ey iman keltirgen der Biz bergen ırıskıdan Adal, pakiza, tazasın cegüle Allah sınav için Aramdı dağı ceratkan Adaldı dağı ceratkan Sınav için Дейім Алла Субханаху ва Таала буйрық берген. Буйрық берген. Не деп буйрық беріп отады? Кулу мин тайибати ма разақнакум. Біз сілерге берген ырысқылардың адалын. Қара, ақылды бердік. Сынау үшін жараттық. Адал, пакиза, тазасын жегілі. Уа абуд қаны жана Алла Субханаху ва Тааляға шүгір қылғылады от Алла Субханаху ва Тааля. Вашкур лилла ин кунтум ияху таабудун. إذا إيه سلير الله إبادة لترغم عند الله سبحانه وتعالى شكر غلغلة الله سبحانه وتعالى شكر غلغلة نامن سورة سندجلت قن ده نعمة كروينغس ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين أو ربم. Маңа тоуфиқ бер емне қылғанға, әш кылганга шүгүр қылғанға. Маңа тоуфиқ бер жардам бер маңа, я алла сенің маңа тартулаған нематыңа, ата енеме берген нематыңа, шүгір қылғанға маңа жардам бер жана тоуфиқ бер сен разы олған, жақшы амалды қылғанға тоуфиқ бер жана мені киргизгин өз мээримдүүлүгүң менен салих бенделердің қатарына киргизгин деген дуа урматтуу энелер эже карындаштар биз мына дуаны жатташыбыз керек балдарыбызга жаттаттырышыбыз керек үммөткө жеткиришибиз керек алла ва тааладан кантип кайрылабыз кантип аллага шүгүр кылабыз эмнени сурайбыз эмнени сурайбыз субханалла бир аалым саудияда айтат мечитке кирсем дейт саудияда көбүнчө мечиттерде эшикти ачып кирсеңиз курма коюп коет да анан суу коюп коет қаласаңыз құрма алып жейсиз қаласаңыз су ішіп кіріп кетесіз. кирсем екі қолы жоқ, бір киши отырған екен дейді. мындай қарап тұрдым дейді. Қарап тұрсам дейді, бір киши келіп, бір құрманы алып Озына салды дейді. ал өзі сала албайт да Біреу келет экен оша намаз оқығандардан бирөөсү келіп, озына салып коет Екі қолы жоқ жок анан эми оозундагы немени сөөгүн деле чыгара албайт экен экинчиси ал сөөктү алып коет ошол жерде айттым дейт Я алла мага тоофик берчи мага тартулаган нематыңа кол берген экенсин шүгүр кылайынчы мына өз колу менен жей албайт дагы жегенин озунан ала албайт дагы карачы мага канча алла Таала немат берди дейт ошон үчүн карап туруп алла ва таала сизге салих эне берсе шүгүр кылыңыз салих ата берсе шүгүр кылыңыз салих аял берсе күйөө берсе шүгүр кылыңыз салих фарзанд берсе шүгүр кылыңыз адалдан сизге мал берсе шүгүр кылыңыз бул алла субханаа таала мынандай бизге сиздерге бизде берип атат демек бул жердеги аяттагы дубага көңүл бурайлы об алла субханала таала өзү үйрөтүп атат кантип сурашыбыз керек алладан о раббым маңа тофиқ бер эмне қылғанға, шүгүр қылғанға. Маңа тартуылаған нематтарың бар Есеуі жоқ нематтарың бар Ошаға шүгүр қылғанға, я алла маңа тофиқ бер Екіншісі, ата өзді ұнтпайлы. ата өзді ұнтпайлы. ата ме берген нематыңа дағы шүгүр қылғанға маңа тоофих бер үчүнчүсү салих амал қылғанға шүгүр салих амал қылғанға себеп дегенде айтқан, айткан асалшүкрунаы шүкүрун орозо дагы бұл шүгүр Ороза намаздағы дагы шүгүр жақшылық бұл бұл алланын нээмат кен бұға шүгүр деп ошондой эле алла субхан салих амалды кылайлы ұшыға алладан жардам сұрайлы. Е алла мен салих амалды кылайын салих амал кайсы алла Алланың елшісі разы болгон амалдар ушулар салих амал деп айтып колат андан кейін алла тааланын мээримин сурап а адхинти өз мээримдүүлүгүң менен мени киргизгин салихин, салих пенделердин катарына кошкун күнөөкөрлөрдүн катарына кошпогун заалымдардын катарына кошпогун дозокулардын катарына кошпогун мунафыктардын катарына кошпогун муртаттардын катарына кошпогун кафирлардын катарына кошпогун мени я аллах пайгамбарлардын катарына қошқын сыдыкындардын қатарына қошқын, шухадалардың қатарына қошқын, салихийндердин қатарына қошқын. Я, алла сен разы болған, бейіштен орын ала тұрған, бенделеріңдің қатарына қошқын деген тилек му улуу сахабалардан пайғамбарымыздың доорунда фатва беріп тұрған муфти сахабалардан менмин деген қары сахабалардан менмин деген аалым сахабалардан Пайғамбарымыз айтқан,

Бұ қанша деген шарафат, қанша деген карамат, қанша деген бақыт бұл, қанша деген сұй, пайғамбар ұз айту атса, Муаз, инне ұхиббук, мен сені жақшы көрім, мен сені жақшы көрім, инне ұсик, мен саңа ұсият айтамын, дейді, Муаз, әр намаздан кейін, Аллахумма айнни ала декірек, ва шукірек, ва хусни ибадатек, ұшыл дуаны әч қачан таштауағын, деді. Әр бір намаздан ұшы дуаны, қайсы дуаны, Аллахумма, я алла маңа жардам бергин ал кик өзіңді эстөөгө өзүңө зикир кылууга жардам бергин ау нематыңа шүгүр кылганга жардам бергин чырайлуу өш ибадат кылганга жардам бергин урматтуу энелер эже карындаштар бул дуаға көңіл буруңуз Жаратқан алла таалан тарауынан! күні бізге үзгіл үзгүлтүксүз екі нерсе келіп турат алланын тарабынан биринчиси алла тааланын тарауынан нематтар келип турат Түні дагы күндүзү дагы алланын нематтары келип турат Сіздерге, біздерге. аны біз күтүп алайлы шүгүр менен алланын нематтары келет сиздин көзүңүзгө келип атат кулагыңызга келип атат баардык денеңизге келіп атат пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи айтпады ғой күн сайын күн шыққанда бұл алланың күні мен сіздің айтқаныңыз менен шықпайт мен сізге бұл баш ийбейт бұл алланың буйругу менен чыгат бирок бир күн келет буйрук келет каяктан кірсең батсаң ошақтан жактан чык дейт чоң белгісі күн бұл жақтан шығып атат күн сайын адамдың денесінде 360 жүз бар 360 жүз алтымыш бар Ошоның әр бирине күн шыққан сайын шүгүр кылыш керек экен кантип садака берип ар бирине садака берип оң көзүңүз жакшы көрүп атабы ушунун шүгүрүнө садака бериң сол көзүңүз жакшы көрүп атабы бүгүн нормальныйбы ушунун шүгүрүнө садака бериң колдор манжалар баардыгы иштеп атабы шүгүр кылыңыз сол колчу оң кулак кандай сол кулак кандай өпкө бор бөйрөк кандай кыймылыңыз кандай мойнуңуз кандай баардыгына үч жүз муун мүчө Гүн сайын садақа бергиле деп атат шүгүр кылып садака бергиле деп атат бирок үч жүз алтымышка бизге мүмкүнчүлүк жок үч сом күн сайын бере бергенге анча мынча байлар бере бериши мүмкүн бирок жалпы эл андан бере албайт пайгамбарыбыз жеңил кылып койду зуха чач намазын ким эки рекет намаз окуса үч жүз алтымыш мүчөсүнө садака кылып шүгүр кылгандын сообу берилет деди же болбосо субханаллах альхамдулиллах аллаху акбар булар дагы ушул садакабыздын собобу дейт дейді. мен айтып аткан сөзді. аллах тарауынан екі нерсе келет Біріншісі неэматтар келет Біріншісі нематтар келеткандай гана силерге неэмат жетпесин ал алланын тарабынан келди ойлобоңуз өзүнөн өзү кечеги тарауынан келді. бүгүнкү эмес кечеги өзі. Гечегі ден соолугуңуз бүгін эмес Бұл бөлөк Біліп қойыңыз алла таала неэматтары жаңыланып турат Алланың өкімдері жаңыланып тұрады. алла Тааланың өкүмдөрү дағы неэматтары дагы жаңыланып турат кечеги жүрөктүн соккону ал бөлөк Бүгінгі жүрегіңіздің соққаны бұл бөлөк Кешегі ұққаныңыз бөлөк бүгінгі ұққаныңыз бөлөк Бүгін көзіңізді іштеп атканы бөлөк кешегі бөлөк Гүн сайын алла таала неэматын жаңылай береді. ошого біз күн сайын шүгүрді жаңылап турушубуз керек Гүн сайын шүгүрдү жаңылап турушубуз керек эми унутпайлы пайгамбарыбыздын дуасы э алла Аллах субхана таала жардам сурап атат зикир кылганга шүгүр кылганга чырайлуу ибадат кылганга мага жардам бер так алла тааланын тарабынан биз эки нерсе келет деп айттык биринчиси алла субханаа тааланын неэматтары келет эмне менен тосуп алайлы кантип тосуп алайлы алланын нээматын шүгүр менен шүгүр менен тосуп алалы экинчи Allah'ın tarafından ökümler gelet. Ökümler gelet, ökümler. Atkarganga buyruklar gelet. O şov, Allah Subhanahu wa biz taat başı yümenin kütü olayla. Demek Allah Taala'nın tarafından ekinlerse nematlar, ökümler biz taraftan ekinlerse olsun. Şükürler başı yüler. Bizden iki taraftan olsun. Allah'ın nimetlerine şükür kılaylı, ökümlerine başı yeyli. Biz insanız. алла Субханау тааланын өкімін аткарыш үшін жаралғамыз. шүгүр ғылу Алланың ақысы. Қандайлы эле такыба ақысы. Шүгір шүгүр кылуу ақысы. акысы алла субхан ошондуктан шүгүрдүн өкүмү важип шүгүрдүн өкүмү важип алла субханала тааладан келген нематтарға, біз шүгүр кылганга алладан жардам сұрайлы. э алла сен неэматтарыңа мен шүгүр кылганга жардам сұраймын канчалык мага жардам берсең ошончолук шүгүр кыла аламын так экинчиси алланын өкүмдөрүнө аткарганга алладан жардам сурайлы э алла сенин өкүмдөрүң келет мен ошону аткарганга сенин жардамыңсыз мүмкүн эмес аткара албайм ошондуктан мага жардам бергин сага баш ийгенге өзүңө баш ийгенге жардам бергин деп алланын тоофигине жараша шүгүр кыла алабыз алланын тоофигине жараша алла таалага баш ие алабыз демек туугандар мына ал жердеги робби аллахумма э алла мага жардам бергин алиик деген мааниси ала таатик. өзүңө баш ийгенге себеп дегенде пайгамбарыбыз айтканар бир зикир кылуучу ал не эмне итаат кылуучу аллага баш ийүүчү дейт демек бул жерде аалымдар айтат зикирдин максаты таат Аллаға баш демек робби дегендин мааниси робби о раббым маңа жардам бер өзүңө баш ийгенге жардам берри қайсымысына шүгүр қылғанға, нематыңа шүгүр қылғанға жардам бер нематыңа жана чырайлуу ибадат қылғанға жардам бер деп алла Ва тааладан сурап атабыз мен баяғы аятқа кайра қайтып келейин Алла Құранда айтып отқаны, сілерге Sizler de enen en içine çıkardık. Eş seni bilmeyi Göz, kulak, çürük verdik. La allakum taşkurun. Mümkün şükür kılarsın. Eğim karab durunuz. Allah'ın bir nimatı verdi. Anı bulgaş için, buzuş için bergen yok. Anı amanat katarı, kadırlaş için verdi. Til Allah'ın nimeti. Bu Allah'ın amanatı. ушул тіл Алланың неэматын кантип кадырлайбыз алла қандай буйрук берсе ошого иштетейли Пайғамбарымыз қайсыға буйрук берсе ошого иштетели Бұл тілдің шүгүрү Тілдің шүгүрү Мысалы мен сізден бычак сұрадым. мисалы мен түсіндіргенде оңайрақ болады. таасирлүүрак болот болады сурадым сиз бердіңіз мага бычакты бирок сиздин каалооңуз ушул бычакты эмне үчүн бердіңіз? картошка туурайт деп бердіңіз. пияз туурайт деп бердіңіз нан туурайт деп ет эт бердіңіз, деп бердіңіз. бирок сиздин алдымдағы мен ташты она ташка алып барыпт сизди қылып, сізге қайтарып қайтарып берсем, берсем разы ыраазы болосузбу Жоқ. Сіздің жүрөгүңүздөгү каалооңузду муздагандай болот жүрөгүңүздөгү тілек талап ұшы жақшы бердим эле адам оқшайтып деп бердим эле емне кылып мага кайтарып берди алла таалам тілді берді, биз ушуну күнөөгө иштетип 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 тұрып, қайтарар учур келгенде «Я алла ма, тилиңи ал деп берсек алла ыраазы болобу түшүнүктүүбү алла таалам тілді берді, күнөөгө иштетиш үшін берген жоқ, алланын зикирине берген алланын шүгүрүнө берген алланы мақтағанға берген алла субханаа таала кураны оқығанға берген алла тааладан дуа қылғанға берген адамның жүрегіне пайда жеткириш үшін берген пайгамбарыбыз бир эле сөз менен айтып қойды, ким алла ахыретке ийман келтирсе сүйлөсө жакшы сөз сүйлөсүн болбосо унчукпай эле койсун тил эртее кыямат күнү суралат кулак суралат көз суралат жүрөк суралатушунун ар бири суралат эртеге кыямат күнү жөн эле алла берип койгон жок биз жөн эле жаралган жокпуз Сөз сұрақ бар, біз жауап береміз. Әрбір мүшеіңізге, әрбіріне жауап береміз. Афа хасибтум аннама халақнакум абсау ва аннакум илейна ла туржаун. Емне деп күмән қоласыңдар силер ай? Біз сілерді мақсатсыз эле, бекер эле жаратып қойдық па? Емне деп күмән қоласыңдар? Біздің алдыбызда қайтып келбейсіңдер бе? Ва аннакум ла илейна ла туржаун. Сілерге эмне біздин алдыбызда кайтып келбейсіңдер бе? 100 жыл жашаңыз. 150 жыл жашаңыз. Қанша қаласыз? кайтып бе дейді? Қайтып барабыз бала сөзсүз барабыз алланын алдына бирок ушу барарда алла субханала таала неэмат дағы бір айтайын алла немат берді күнөөгө иштетиш берген жоқ, Бұлғаш үшін берген жоқ ал нематты, туғандар алла таала аманат берді бул Алланың неэматы дағы, алланын аманаты дагы пайгамбарыбыз тилди кандай иштетиш керек ошоға пайғамбар. айтып берді тилди каяка иштетиш керек айтып берді! bir hadis ayet vereyim. Peygamber Efendimiz ayet innel abd la yetekellemu bi min ridvanillah la yulqi laha balan. Allah biha derecat. Bende bir söz söyleyit. Bir ele sözlü dilinden çıkat. Birok oşol Allah razı olgan sözü söyledi da. Ağa gönül dele burgan yok. Mani dele bergen yok. Etibar dele kılgan yok. Allah razı olgan sözü söyledi de. Oşunun berekesinden hem Allah'ın razıçılığının natijasını karanız. Yarfa Allah bir darajat. Allah bir işe girgizmesten darajasını götürüp koyatken bir işe girgizip. Bir işe giriz daracasını götürüp koyatken. E mi karanız. Ve innel ab le takallamu bi kelime min sahatillah. Bende bir söz söyleyit. Allah narazı olgan sözü söyleyit. La yulqi la habalan. Aga de burvayt. Bırak Allah narazı olgan sözü tilinden çıkardı mı? Meli yahvi biha fi cehennem. ошо аркылуу дозокко түшөт дейт дозокко жыгылат бул демек бир сөз менен бейишке бир сөз менен дозокко кириши мүмкүн инсан ошон үчүн туугандар алла таалам тилди берди бул улуу алланын нематы биз тилди ушакка иштетпейли ғибатқа иштетпейли нифақа иштетпейли тилди алла таала наразы болгон сөзгө иштетпейли Алла субхана таала куранда буйрук берген Ve kulu linnâsi husnâ. Adamlarga çıraylı söz söyle Adamlar'a de dep koydu. Müslümanlarga lemez. Adamlar'a, sizden ulutunuzdan bu. Kişi nevi, çoğun bu. Müslüman bu, Müslüman emes bi. Ayrıması yok. Sizge cağau, cağpay bu. Siz tural cağ söz aytkan mı, aytkan emes bi. Birok bizge buyruk kanday. Ve kulu linnâsi husnâ. Adamlarga çıraylı söz söyle gülü. Ve kulu ma'rufa. Адамдарға жақсы сөз сүйлөгүлө аларга жақсы сөз сүйлөгүлө алла таала да муса алейхисаламды харун алейхисалам эки пайгамбарды ферауынга жөнөтүп атканда жолдомо айткан эле баргыла ферауынга болбосо фирауын кандай мен силердин улуу кудайыңармын деп құдайлыққа дауа қылған доғылған кылган Ошоға да алла тааланын да мейірімін қараңыз не деп атат لعله يتذكر او يخشى بارو ايت قلا يكون ني جوم شخص سيلوغلا فرعون غار بي دي ايت باغلا غار جوم شخص سيلوغلا لعله يتذكر ممكن نصات قول الله او يخشى جي قرقوب الله سبحانه وتعالى ان ديننا كيلب قلار وشوغو قولا لينا قولا معروفا ها حسنا بلاردن بارد قرآن تعليمي биздин жаратқан зат алла субханаа таала тилдин шүгүрүн айтып атат каяка іштетіш керек шүгүрдүн үч түрү бар тил менен дене менен жүрөк менен дене мүчөлөрү менен жүрөк менен тилдин шүгүрү ушул альхамдулиллах шүгүр лилля алла таалага шүгүр дедиңиз дененин шүгүрү кандай ушул күнөөгө иштелбесин колубуз арамга барбасын уурулукка барбасын таразаны тартканга біз биз колубуз бирөөгө адилетсиз бир чечим чыгарып бир нерсе кылып қолыбыз арамға арамга барбасын бутубуз арамға баспасын бутубуз арамға баспасын зулумдукка баспасын дененин мүчөлөрүнүн шүгүрү арамга барбасын жүректін шүгүрү қандай жүректін шүгүрү қандай ғана немат болсын мен бұға лайықты емес елем алла берді алла кожоюн алла ақылу алла мага тартуулап қойды қандай тартылады алла таала өз нээматы менен тартылады мен бұға ақылу емес елем. Жүректе ушуну үшін ынаныңыз ушуну мойнуңа алыңыз Бұл нематқа сіз татықту емес елеңіз. Бірок алла таала сізге берді. тартуулады Жүректен ушуну ынансаңыз сіз жүректен ушуга мойнуга алсаңыз признавать етсеңіз, мына ошол жүрөктүн шүгүрү Бұл неэмат қандай ғана неэмат болбосун сіз ақылу емессіз Сіз аға ылайыктуу емессіз! Бұны алла таала беле қылып берді. Қараңызшы Алла Субхана ва таала қандай деген неэмат тартуулоочу Болса біз жоқ элек та. мына 100 жыл мурда ешкім жоқ жок мынанча көз каяктан келді мынча баш келді. келди жүрек жүрөк келді. Алла Субхана ва таала жоқтан бар кылуучу Үлгісіз жаратуучу Ешкімнен кимден сурабайт мына алла ва таала ушундай неэматтарды берді. Емі туугандар Аллаһым эң ұлы немат қылып дин берді El yevm akmaltu lakum ni'meti ve atmamtu aleykum ni'met el yevm akmaltu lakum dinakum ve atmamtu aleykum ni'meti ve radiytu lakum islama dina Arafat olsun da Arafa günü koştuşu acılığında Allah Teala mına ki uşun Allah Subhanahu ve Taala Kur'an-ı Kerim'de ayet düşürdü. Din toltap Uşul ayet düşkünden kiin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Бір сексен жыл сексен күндүн тегерегинде дүйнөдөн өтүп кетти толуктаганы келди бүгүнкү күнү силерге диниңерди мен толук кылып бердим жана өзүмдүн нематымды дагы толук кылдым дейт алланын неэматы дин менен толуктанат жана силерге мен динди ыраазы болып бердим алла ыраазы болуп берип атса ислам динди биз нааразы болуп кабыл алайлыбы жок алла разы болып бергенде, разы болып алайлы дин менен жашайлы баарыбыз бактылуу болобуз шүгүр менен жашайлы баарыбыз бактылуу болобуз алланы бергенде шүгүр кылайлы қаниет кылайлы алла субханала таала сы да неме айтайын алланын кандай гана неэматы болбосун ошого шүгүр кылуу берілген нематтан дағы жогорку неэмат Сөзді жакшы угуңуз алла тааланын кандай ғана Бір немат берді алла таалам сізге. Мысал айтайын сізге ұл берді, же қыз берді. Бұл алланын нематы. Сіз ұшы қыз бергенде, я алла саңа шүгүр деп айттыңыз айттыңызбы шүгүр деп тіліңізден шықты чыктыбы Ұшы шүгүр баладан дағы жогорку немат. Сізге алла ден берді. берди ушу ден соолук я алла саңа шүгүр десеңіз шүгүр берілген ден соолуктан дагы немат дағы айтайын демек алланын кандай ғана неэматы болбосун ошого шүгүр бұл бул алла субханаа таала берген неэматынан дағы жогорку неэмат болады екен туугандар ошон үчүн аллах субханала таала өзүнүн нематин тартып албайт эч качан качан бенде шүгүр кыла берсе алла субханала таала қачан эч качан тартып албайт курани каримде аллах субханаа таала айтат шүгүр кылуучуларга биз сан санакысын беребиз Allah ve ma kana lin nefsin an tamuta illa bi idnillah kitaban muajjala. Ve men yurid dunya nu'tiha minha. Allah subhanahu Hiçbir can Allah'ın ruhsatısız, cazılgan, mönötüsüz ölüşü mümkün emas. Her biri Allah'ın hükmü menen cana Allah Teala yazıp koygan vakit menen dünyadan ötet. Her kim

жазып койгон уақытыда да эми ким дүнүөнү кааласа ага беребиз акыретти кааласа ага шакирин, шүгүр қылушыларға бірақ билиңиз сөзсіз алла Таала анын акысын берет екен. шүгүр қылушыларға алла ва таала акысын берет екен. ошон үчүн біз урматтуу эжелер эне қарындастар, келіңіздер алла Тааланың неэматын біз дайыма қадырлайлы нематты тууралуу сүйлешу дағы бұл ибадат, аллах субханала таала пайгамбарыбызга буйрук берген эми мухаммад сен роббыңдын неэматын айтып жүргүн деген айтып жүргін. жүргүн бул риякөрлүк эмес бул текеберлик эмес ниъма алланын неэматын айтуу бул аллага шүгүр кылуу Алхамдулла алла таала бизге эгемендүүлүк эгемендүүлүк эгемендүү мамлекет берди бул неэматты айтыш керек дин еркіндігін берді. нематт айтыш керек алла таалам алхамдулла, тунук ақыл берді, ибадат қылғанға, алла танығанға немат айтыш керек итаат ибадат қылсаңыз да шүгүр кылыңыз күнөөдөн сақтансаңыз да шүгүр кылыңыз күнөөдөн сақтанған үшін дагы өзүнчө шүгүр қылыш керек Е, алла ошон үчүн айтат да бир баледе грипптер болгонду көрүп калсаңыз ага кыласыз алла ушул балээден мени сактап койгонуңа чексиз шүгүрлөр деп пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан я Аллах, мына ушул нерседен мен сактап койгонуң үчүн э мага артыкчылык бергениң үчүн сага шүгүрлөр депчи аалымдар айтат эгерде бирөө арақ ичкенин көрсөңүз ошого да ушул дуаны окусун дейт уурулук көргөнүн көрсөңүз ошол арамдан сизди сактап койгонго аллага шүгүр кылың эгерде кумар ойноп атканын көрсөңүз же зына бир арам нерсеге барып атканын көрсөңүз ошодо да, сиз жоксузбу э алла ушул жаман арам нерседен мени сактап койгонуң үчүн сага шүгүр кылсын деп аалымдар мындай айтат ошон үчүн айтылган алланын неэматтары тууралуу сүйлөшүү бул шүгүрчүлүк буну таштап коюу куфурлук Аллағының нематтарын біз айтпай таштап койсок куфурлук тууган ошон үчүн аллах субханала тааланын неэматтары чексиз эсепсиз үзгүлтүксүз алла тааланын нематтары біз баарыба шүгүр кылайлы дауд пайгамбар Аллаға айткан экен Я аллах мен сені сүйкімді бендең болгонду каалайм канткенде мен сені сүйкүмдүү бендең болом кайсы амалды қарайын махбуб сени ушу болып болуп калайын сенин алдыңда деп алла таала айтады эй даут пенделериңдин жүрегіне менің сүйүүмдү салғын менің мухаббатымды салғын пенделеримдин жүрегіне менің мухаббатымды сүйүүмдү салғын дейт даут пайғамбар айтат э алла сенің мухаббатыңды пенделериңдин жүрегіне қайтып саламын дейт алла субхана таала айтат менің берген нематтарымды эсте дейт менің берген нематтарымды эстет ошолорго менин қылған жакшылыктарымды эстет менин қылған берген жакшылыктарымды эстет алар не кылат шүгүр кылат дейді. ошон үчүн урматтуу эне эже қарындаштар, біз алланын нээматтарын бири бирибизге эстетип турайлы бири бирибизге эстетип себеп инсанбыз унутчаакпыз унутуп калабыз мақлуқ алла тааланын шүгүрүнөн екі нерседен шүгүрсүз болып калат экен да нематтарына биринчиси жахл экинчиси биринчиси алланын нематын билбейт ошонүчо шүгүр кылбайт алланын нематын билбейт ошон үчүн шүгүр кылбайт экинчиси алланын нематын билет бирок бекапар гаафил гафил бекапар ошон үчүн шүгүр кылбайт эки оору бул руханий ооруларга кирет жахалат билимсиздик наадандык бул дагы оору билип туруп анан бейкапар болгон кафил болгон бул дагы оору ошон үчүн бул эки оорудан илим менен зикирди айтады біз ілімді дагы білейлі білейлі қандай қандай нематтары бар екен менде Екіншісі, алла ва Тааланың мен зикирин даг кылайын көбүрөөк алла таалаға нематтарынан беқапар гафил болбойюун дейді. урматтуу эне қарындастар, карындаштар негизги айта турган мен сөздерім мына жиынтықтадым аллах субханала таала баарыбызга тоофих берсин албетте фудай аль фуда деген да бир сөз калалы азыр аль фудаиб деген улуу адам өткөнр ошол киши айткан экен силер дептир аллах ва тааланын нематтарына шүгүр кылганды бекем кармагыла көптөгөн нематтар кетет кайра кайтып келбейт өз учурунда кадыр кылып калсаңар калып калгыла қолдан шығып кеткеннен кейін анын қайтып келүүсү қиын деген экен мурунку айтқан бирөө Бұл экен бул неэматтар вахшия Бұл жапайы жаныбарга окшош деген екен. немат жапайы жануарға оқшаш аны байлап койгула дейді эмне менен шүгүрчүлүк менен шүгүрчүлүк менен байлап койгула жапайы жануарға оқшаш бұл немат кетип қалады дейді ошон үчүн аны шүгүрчүлүк менен байлап койгула деген екен. субханалла нематты дағы, қиыншылықта, сыноодо дағы, ошондо дағы ушул неэматты көрө билгендер бул улуу аулиялардын адаты дейт мейли аллах субханаа таала кеде, ырыскыңызды кенен кылып берип койду ден соолукту берип койду баардык амандык ишиңиз жүрүшүп атат бар эле жакшы бул алла таала нэмат шүгүр кылып бирок кээде кичине тартып койду қиыншылық беріп қойды. ошондо дагы алланын неатын көрө билген аулиялардын аламаты биз ошондо дагы альхамдулиллах ушунусуна дагы шүгүр дейли ошон үчүн пайгамбарлардын макамы кыйынчылыкта дагы шүгүр кылуу пайгамбарлардын макамы мартабасы канчалык алла тааладан сыноо келбесин ошол абалга дагы шүгүр кылат эле пайгамбарыбыз мухаммад алейхисалам эки күн катар курсагы тойгон эмес Аша фақиран, матта мискинан. Пайғамбарыбыз жетим төрөлген, атаны көрген емес. Төрілгеннен кейін 6-7 жашка шықпастан ападан айрылған, тоғолоқ жетим аша фақиран, болып жашосын өткізген. Бір күн бар, ертесі жоқ. Болса Алла Субхана ва Таала бұл дүниені алтын қылып пайғамбарымызға беріп қойған ғой, ә? Пайғамбары өз алмай қойған. Ухуд таусын алтын қылып берген, өзі алмай қойған каалайсыңбы болып болуп қыл. Қалайсың ба, кул болып, аллатааа жөнөкөй инсан болып падышачылык қыл. Пайғамбарымыз падыша болып падышачылык кылганды таңдабай қойған. Бірақ қандай? Бір күн курсагым тойса, шүгүр кылайын Ертесі күні ач болсам, сабыр кылайын шүгүргө дағы бейиш сабырға дағы бейиш ошон үчүн пайғамбар саллаллаху алейхи васалам буну тандаган туугандарм мискинан, дүйнйөдөн кайтып атканда мискин мискин мен факыйрдын айырмасы мындай Fakir bugün var, ertege yok. Miskin bugün daha da yok. Bundan da avalda ötken Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. En ulu insan, en akıllı insan, en imanlı insan, en baktılı insan, en batır insan, en çıraylı insan. Buna Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kanday dünyadan ötközgün. Birok şükür süz kılgan emes de. Oşun için her birige şükür ile toğandar, kaniyet kılaylı. Bir hadis ayetleyen Peygamber uzaytkan. арам нерседен сақтанғын, сен адамдардың ең ибадат көй, ең қиын ибадат қылған сен боласын, алла бергеніне сен разы болғын, ошыға шүгүр қылғын, адамдардың ең байы сен боласын. алла субхана Тааланың бергеніне разы болойлу бөліп бергеніне разы болойлу шүгүр Peygamber sallallahu aleyhi ve Takun ağnan nas. Adamların en bayı sen bolasın. Man fa ma yaşkuru li nafsi. Uşunu bilip koyunuz. Siz kim al adam şükür kılsa al. Öz üçün La hama kasabat o aleyhi hama Her bir canga özünü kılgan cakşısının paydalığı özünü. Her bir canın caman iş kılsa anı ziyanı da özünü. Allah subhanahu wa ta'ala. in ahsantum ahsantum li anfusikum. эгер силер бир жакшы иш кылсаңар өзүңөр үшін кыласыңар алла үшін емес ал өзүңөрдүн пайдаңар үшін. алла таала силердин жакшылыгыңаргы кажети жок ибадатыңарга муктаж эмес мактаганыңарга муктаж эмес биз баарыбызга шүгүр кылганыбызга алла мұқтаж емес. алла бизди субханалла биздин ибадатыбызга мұқтаж емес. Жанатқан алла субханала таала хадис кудисте айтып койгон эгерде алгачкыңар кийинкиңер баардык адамзат Дүниеде бардығы ең бұзық адамның жүрегіндей болып қалса, ең бұзуқы кім ал шайтан Жеті миллиард шайтандап кетсін. Аллаға, қыпындай зияны қыпындай зыяны алға алға кейін кийинкиңер бардық адамзат еркек аял бардығы адамзад, еркен Бағындай, аулия болып араңарда ең жүрегі тақва ким Мұхаммаду расулуллах ошондай болып кетсеңер Аллаға қыпындай пайдасы да тийбейт аллах субханла таала біздің емес биздин ибадат қылсақ алланын арышын көтөрүп ибербейбиз ал ибадаттың пайдасын өзүбүз алабыз шүгүр қылсақ пайдасын өзүбүз алабыз нафсихи. Кім шүгүр қылса, аз өзі үшін шүгүр кылат ал Өзінің пайдасына сиздин шүгүрүңүз пайдаға. пайдага бул қанша канча қалды ба? Ошоға пайда қабырдағы жашооңузга ошоға пайда акыреттегиңизге ошоға пайда бейишиңизге ошоға пайда бирөөгө емес! Is, Өзіңіз үшін. Ин ахсантум, ахсантум үчүн өзүңүз үчүн де тура сөз сүйлөсөң жакшы сөз сүйлөсөң жакшы амал қылсаң ал өзің үшін. пайдасын өзің аласың соғын өзің аласың рахатын өзің аласың бактысын өзің аласың даражасын өзің аласың ажырын өзің аласың де жаман иш қылсаң дагы өзүңө мына алла субхана таала бизди қандай динге чакырып атат қандай тазалыққа чакырып қандай бақытқа бакытка чакырып атат кандай шүгүргө чакырып атат кандай ыраазычылыгына чакырып атат биз аллах субханала таалага құл болып жашаганды үйрөнөйлү аллаға шүгүр кылып жашаганды үйрөнөлү бір дағы немат бизден шүгүрсүз кетип калбасын бизден шүгүрсүз кетип калбасын бирок курани каримде дейді адамдар көбі шүгүр кылбайт Ben derlerden şükür kılıçlar öte az. O şu azların katarına biz de Allah'ım. İman dolar da az. Kalenum ve yüminum. Dozok benim beş ekonu salıştırsanız. Bir dozok o gireceğine karağanda. Beş ke az bulun. İman dolar da Allah talama az deva etkan. Şükür kılıçlar da az deva etkan. O şun için bir ağılım ait kanıken. Arafat'ta dua kıl Ya Allah. сен куранда аз дебедиң беле ә ошолордун катарына кошку мени деген екен біз аздардан бололу жақсы адамдар аз болот жақсы аялдар аз болот жақсы энелер аз болот жақсы қыздар аз болот бузукулар көп болады бузукулар көп болады ошон үшін иншаалла алла субханаа таалага шүгүр қылсақ құда қаласа алла таалам биздин мээнетибизди шүгүрүбүздү текке кетирбейт Getirmeye de çıkacaksın. Ve kana sa'yukum mashkura, Allah subhanahu ve Taala itaat buna kesilirdin. Minetin yer Sözsüz kadırlar. Sözsüz ağa soğu berilet. Kadırsızlık kılınbayt Allah'ın aldığında. Allah kıpınday cakşılıkta kaytarat. Kıpınday cakşılıkta kaytarat. Men ya'mal miskale darratin hayran yara. Ve men ya'mal miskale darratin şerran kim kıpınday jakşı iş kılsa, anın soğuğun sözsüz görüt. Kıpınday jaman iş kılsa, anın soğuğun gülüsün daha görüt. Hürmatlı yeniler. So. Allah subhanahu wa ta'ala barızda tuğfiq versin. Ben özümdür şöyle ödüm, ben ulayım bursam, bir saatlik işine sizler benim müzakara. Bu söz, bu avağa ait dilingen yok. Bu söz, ben özüm için aittim. Bu sözü, ben sizlerden бір тууганыңыздар қатары, балаңыздар қатары, еніңіздер қатары, қатары. Бір туған қатары тууган катары біз ушуну Аллах ойлын ойлы бири бирибизге жардан берейлі. кандай кылып жақшылықта жардан берейлі. Бейішке кирүүдө жардан берейлі. арам нерселерден сақтанғанға бири бирибизге жардан берейлі. Дуа Дуа менен сөз менен ой менен Şunun için Müslüman ve taavanu alel birri ve takva ve la taavanu alel ismi ve l'udvan. Müslümanlarga Allah Teala buyruk bergen. Sizler biri-birinerge bir jaqış işlerde takva, günölerden saqtanuda jardan bergile. Ve la taavanu jardan bermegile. Emne de günödü jana düşmanlıkta jardan bermegile de. Her kimdin görü özünçö, her kimdin tarazası özünçö, her kimdin periştesi özünçö, ар ким алланын алдында өзү жооп берет ар ким ар бириңер жоопкерсиңер алланың алдында сөзсүз барганда жооп бересиңер ошон үчүн урматтуу эне эже карындаштар такыбалык жашоону тандайлы эл эмне болуп атат аякты карабаңыз батыш эмне деп атат биз ушуну карайлы пайгамбарыбыз эмне деген пайгамбарыбызды карап түздөнөйлү пайгамбарыбызды карап биз өзүбүздүн жашообузду пайгамбарыбызга карап туруп түздөйлү түндү күндүздү кеч түн баардыгыбызды пайгамбарыбыз гана үлгү бир адамда үлгі үлгү боло албайт менмин деген аулия болсун аалым болсун шейх болсун не бала болсун эгерде андан келген катагери көріп қасаңыз ал сизге үлгү эмес бизге сизге үлгү мухаммаду расулуллмынакей мухаммад алейхисаламды чырайлуу үлгү аллах субханала -та таала коюп қойған ошондуктан иншаалла бүгүнкү темабыз шүгүр боюнча болчу Ойымша иншаллах бул аяттардан бул хадистерден жана алхамдулла салих бизде шейхтерден табиин таба табиин сахабалардан аллах субханошо айтылган бул биздин бул дүйнөдө канча жашообуз калды ушуга дагы түбөлүктүү акыретибизге дагы керектүү сабактар биз өзүбүзгө эле эмес үй бүлөбүзгө дагы керектүү сабактар ошондуктан келиңиздер аллах субханаа тааланын нематтарына күн сайын шүгүр кылайлы күн сайын бири бирибизге айтайлы алланын нематтарын эстетип турайлы башкаларга да жеткирип турайлы Арекет кылабыз аллах субханла таала кабыл кылсын рахмат чоң абысыным айықпас оору менен ооруп калды эч кимге айтпа деген үйдөгүлөргө айтып дарылатсақ дейм айта берсем эмне болот оорусу спит аркылуу айтыш керек дарылаш керек ооруну жашырсаңар өлүм ашкере кылат Апамдың боорунда альвиагок деген құрт бар екен аны операция кылбай айықтыруға болбойт дешти Бірок чөптің тамырын спиртке ачытат ошону ичип ә ә айыққандар бар екен ал тауыптың жасаған дарысын алып ичүүгө Мұндай мындай егер де спирт бойынша маселе болуп егер де адалдан адалдан дары табылбай қалған болса, жана ошол табып профессионал врачтар айтса ушул арам менен гана болушу мүмкүн десе болот университетте лекцияга башка студенттин ордуна барып катышса болобу акчага акча арам болуп калбайбы арам болуп калат башка бирөөнүн ортосуна ордуна барып туруп зайнап десе мен деп туруп каны сен зайнап эмессиң да сен алланы алдап атасың өзүңдү алдап атасың мугалимди алдап атасың болбойт биздин чалып Та. устаз мен биринчи күйөөм өтіп кеткен Екі қызым бар екі күйөөгө Екі аял екінші аял болып чыкканмын квартирада тұрам квартира қымбат болып атады тамақ бір аш бір айда көп болып барады. Бір айда бір барат Бір сағатқа уақыт болады, эмне қылсақ болады. бирок жообумду сурасаң көрген. Мынандай. Бардығы, кудай кааласа қаниет сабыр жакшы мүнөз алладан бекем үмүт маселе чечилбеген маселе жок кудай кааласа ата энебизге мақсатта қыздар кыздар иштесе болобу кыздар ким менен иштешет эркектер менен аралашпосо болбойт кыздар өзүнчө иштегиле тамак бышырып кийим тигип мейли анда же бар иниңиз бар атаңыз бар же күйөөңүз бар махрам сөзсүз болуш керек учурда илимге окуп жатам бирок иштесем көбүрөөк фитнага аралашып калат экенбиз деп кичине бир карап да жакшы иш кылам деп акыретибизди бузуп албайлы башка кыйынчылык келгенде кантип сабыр кылып стресс депрессиядан чыкса болот башка кыйынчылык келгенде алла тааладан өзү кыйынчылык сурабаш керек жараткан алла тааладан афият сураш керек келип калса кыжалат болбоңуз намаз арқылу Аллаға кайрылыңыз жана андан жаман авалдарды ойлоңуз Е, ушунусуна шүгүр эди алла таалам жөнден жөн сыноо бере бербейт алғанға алганга берет жана бұл арқылу алла тааладан сіз жакшы үмүттө боло бериңиз бекем боло бериңиз данышмандық пайдалар өте көп мен күйөөм 2 эки жылдан бері жашабай калгам экөөбүз ажыраша елекпіз, бірақ ал мага талак бербей алды андан кантип талак керек эми қарап көргүлө Егерде жашап кете тұрған болсоңор бұл жақшы. шариятта ал 2 3 4 деп ал бір арам қылған жері жоқ Егерде ал адилеттүү болса, Аделетсіз бола тұрған болса, мен ажырашам дей тұрған болсаңыз, анда ата энеңиз менен бар талақты алыш керек адам өзінің қаншалық денгелді тура жашап жатқанын кантип білсе болот өте жақшы. адам өзүнүн қаншалық деңгээлде тура жашап жатканын кантип білсе болот пайгамбарыбыз мухаммад алейхиссалам бүт адамға стандарт Сіз өзіңізді пайгамбарыбыздн стандартына салып көріңіз, ошонун кандай жашап аткан да билип аласыз кыямат күнү алла таала есеп китепте дагы пайгамбарыбыздын стандартына салат Әр бирибизди пайгамбарыбыздын акыйдасы кандай эле ибадаты кандай эле муамалаты кандай эле ахлак адеби кандай эле күндүзү түндүзү кандай эле намазы кандай эле садакасы дубасы кандай эле баардыгыбызды ошого канчалык биз жакын болсок ошончолук бактылуу ошончолук ийгилик пайгамбарыбыздын стандартына канча узак болсоңуз ошончолук бактысыздык убакыт болуп калдыбы мейли бир аз суроолорду жооп берип коелу анан кийинкилерин кудай кааласа жооп бергенде аракет кылабыз кылабызооба түшүмдө көп чочуп кетем жаман түштөр кире берет эмне кылсам болот неме кылыңыз Дарат менен жатыңыз екі рекет намаз хажат намаз оқып жатыңыз жатқан жериңизди бисмилла деп сөзсүз уктаардан алдын ихлас фалақнасты 3 үчтөн дем салып жатыңыз сөз окуңуз амана расулду оқыңыз. Хазрет умар разияллаһу анху Абдуррахман ибн ауф анху айткандары бар биз ойлойбуз дейді. Біраз ақылы бар адам амана расулуну окубастан уктабаса керек деп ойлаймыз дейді. Тағы кайталайын biraz akıllı var adam, kiçine akıllı var. Ama na Rasuldu o kuvastan uktavasa gerek de öyleyiz. Demek o kuvayı uktap kalan kimden katarına girip kaldı? Özünüzü öyle septenizler. Ama na Rasul dokunuz, hiç kıcalat balıvamız. Cakşı tuş balat. Can düğününün tıntılığın tavuğu üçün emniye kılsan balat et. Ala bi zikirillahi tatma'inul kulub. Allah Kur'an'da ayet koyan, Allah'ın zikirinde beken balımız. кудай қаласа жан дүйнөңүз тынчтанат атам ичип жүріп қазау алып қалған, сағындым жүрегім ооруйт қандай қылып жардам берсем болот түшіме да кірбейді. Үш нәрсе қылыңыз. Өтіп кетті, өтіп кетті, болды. Сіз дуба қылыңыз, Құран оқып тұрыңыз. Бір, атаңыздың туугандары менен жакшы мамиледе болуңуз Екі, атаңыздың достары бар вот ошолор менен қатташ мындайча айтканда бирок сиз махарам ал қандай бай аяш ә, ә, ата деп коет эле вот ошолорго салам дуаңызды жана башкаларды айтып койсоңуз болотм кандай болғанда карабай ата энени сыйлашыбыз керек бирок эгер атаңдын зулумдуктарын эстесең жүрөгүң ооруп мээримдүү сезими жок болсо эмне кылыш керек дейт аллаху акбар эми кудай кааласа мындай баарын аллага таштап коюңуз атаңызга жакшылыкты дуа кыла бериңиз Siz yaxşı adam olunuz. Peygamber uz etkən la taqul man kim sana xiyanət qılsa o şo xiyanət qılıb adegan. Peygamber uz özü zulmlüqləri keçirdi qo. O, o inşallah siz dağa quda qalasa albetdə or. Biroq Allah Taala'dan sorağız. Jana ağa jaman dua, jaman oyda bolboğuz atağızğa. Nədir <laughs> anda ataş son qız mahradı. Andan son? Ha bu yağış et yox. Өлген инсанға қоран окулбайт делген мындан көп өтпөгөн жаш инсандың өзінің аманатына қиянат қылғандығын эми суроом бізге бизге ар бир үшін үчүн берген әлі ал инсанға жоқ дегенде садақа берсек қабырында кыйналбайбы анан андан соң қыз махарга мен сұрағыңызға жақсы түшінбей қалдым да екі жаққа бөліп жазып койгон экенсиз кыскасы мындай өлгендер бар ғой, го дүйнөдөн өтүп кетти го куран сообу тиет зикирдин собобу тиет орозонун собобу тиет дубанын сообу тиет макулбу курбанчылыктын собобу тиет баардыгы тиет пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васаламдан келіп сұраған, тура, пайғамбарымыз Өлгендерге Құран оқыған сообу тиет деп ашық айтқан емес. маселени ашық айтып коеюн Пайғамбардан сұраған, я расулалла эгерде өтіп кеткен болсо аркасынан ажылык кылсам болобу болот садака кылсам болобу болот сахабалар баары эле түшүнөт Құран куран окуганын сообу тиет экен ошон үчүн аны сураган эмес болбосо ошону деле сурамак эле пайгамбар саллаллаху алейхи васалам бирөөнө дагы деп айткан эмес таат бардығы сообу жетет мен жаңы ғана жоолукка кірдім. үй бүлөм жана айрым жакын туугандарым каршы жоолукту чечпеймин иншаалла бирок аларга кантип тура түсіндірсем болады. Е, түсіндірудің қажеті жоқ. Сіздің өзі жолық кийинге салынғаныңыз ошол түшүндүрүү Жолық ибадат жолық маданият жолық бақыт жолық Алланың разычылығы. Мақұл эми азыр сөздөр толтыра, алла Тағаланың фарзы бул Allah kainşa tüşünü öt tüşünme kızdır Allah göpladın da tüşünme tüşünedi. Tüşünse de tüşüngüsü gelmeydi. Ne gerek var ana? Arak içken adamga kan tip cırdan bir sek bolot. adamga davat kaç çıkarıp cırdan bir işkini. Arakın taştası ne oşal cırdan? En çok cırdan. Gözün çeyir üstüne yüz gülü. Dostları var oşal diye tekrar da çok iş etti Anı çıkarıp getiriyorlar nar başka obla iska kırk gün gö. Kırk gün oşal dostlarına ayrılsın. Meçitin çeyir üstünde olsun göçeğinin, bazardın, araktın çöyresinde emez, periştelerin çöyresinde olsun. On alıp gelin. Buna kudayım buyursa, kanka sorular buna mı? Hı, sıra. Sorular da şu, kuda kalasa, cevap veririz, cevapsız kalmayız ha? Allah razı olsun, Rahman.